Бул здание кайсы здание? Телеком. Телекомдук, Клауд деген. Жерде монитор көрдүм. Системанын состояниясы толук кеткен температурасы бүт барын көрсөтүп турат. Бирок 20 кишиде сервер толуп барса аны да көрсөтөт. бүт барын көрүп турасыз. Бул жер доступный. Доступен кайсыларды буюрса 1 апрелде уже 1 госоргандарды миграцияны кылабыз. Уже тестирование көрүп, тесттерди өткөртүп, калган 5 госоргандарды өткөрөбүз. Бул жерде Бул жер серверный бөлүмү. Стойкалар, кондиционирование бүт болду астынан международный стандарттар. Жок, беребиз жок. азыр булардын качан схемасынан да коюлат да. Бул жерден көрсөңүз, акыркы үлгүдөгү да. Ооба, өзүнүн акыркы үлгүдөгү. Датчиктен автоматический да бул жер. Бул кислородду соруп алат да, анан газды жиберет. Температура ушул температура турат. Эң негизги нерсеси бул бүгүнкү күндө биздин баштаган цифровизациянын жүрөгү да. Мунун экинчисин бир эле зданияда Кудай сактасын, бир баягы договордон здания жыгылып калды. Мунун экинчисин биз учуна коюп атабыз да. Ошондо запас эки жүрөк болуп калат. Азыр барып андан кийин бул жерде атайын буларга жатаканасы эс алышат да. Эс алуу бөлмөсү, душтары. Азыркы айтышниктер, Булар эми ичинде азыр нар жагында көрөбүз. Бул жерде атайын өзүнүн душтары менен ушул жерден чыкпастан жакып алып иштейбиз. ушул жерде жейби, бардык нерсеси ушул жерде. Чыкпастан ушул жерде иштейбиз. Айлык шартындагы бүт шарттар тазаланып, булар бүт жанагы чисткада. Биздин мамлекеттин жүрөгү болуп калды. Андан кийин могу жерден башталып бул жер намазканасы, намаз окуучу жайы бул жер. Атайын. Бул жерде буларга атайын көрсөтүлгөн теннис ойнотуш керек да, билесиңерчи. Теннис ойнотуу нерсе разгрузка болгон. Бул жерде болсо PlayStation ойнотуш керек да. Программасыч. Баштагы разгрузка окуш керек. Дүйнө жүзүндөгү стандарттар жашап берилет да. Андан кийин бул жагы болсо, мына столовый. Ушул жерде тамак даярдалат. Ушул жерде тамак ичет. Үстүңкү столу калды, азыр келсе эле бүттү. Калган нерсе бүт шарты бар. Аз бүгүн деле ичип атышабы жерден же азыр? Бүгүн ачып атабыз. Бүгүн ачып атабыз да. Жерде азыр презентациябыз бар сизге. Жасалган жумуш. Бүгүнкү күндө 4 направление сиз берген тапшырмага ылайык сценарий тештирүү боюнча бүгүнкү күндө 4 направление боюнча иш кылдык. 3 ай 10 күн убакыт болду бүгүнкү күндө. Жаңы киргизгенибизде проблемалар болду. Паспорттарды онлайн алуу боюнча, бул сүрөттөр боюнча азыр уже 200дөн ашып кетти. Ошон үчүн бүгүнкү күндө 102 жараныбыз уже үйдө отуруп паспорт алууга мүмкүнчүлүгү болду да. Андан кийин бардык пропискадан баштап туруп сондордогу азайган бүт очередтегилерди дагы бардыгын азыр кызматкерлер сизге түшүндүрүп берет. Анан эң биринчи эле маселелер бул биринчи коррупция жоюу. Мамлекеттик кызматкерлер менен жарандар бири-бирине контакт түз контакт болбош үчүн бүт баарын онлайнга которуш керек да. Ошондой эле бизде контакт болбой кичине коррупция проявленияларды азайтабыз. Экинчиден бул кызмат, сондордо, кадастрда кезектерди кетириш керек, жок кылыш керек да. Ал жерде де ошол кезектердин ичинде коррупция проявлениялар болуп кетет да. Ошон үчүн анын баардыгын кетиришибиз керек. Анан биз жумушка киргенден кийин эле сразу жумушка кирип, ушул суроолордун баарын чечүүгө чогуу бир команда менен көп иштеп чыктык да. Ар бир сондорго биз тийиштүү адистерди азыр камтыдык. Жарандарыбыз биринчи этаптан келгенде эле
мындай айтканда, жөнөкөй тил менен айтканда, мы хотим повысить цифровую грамотность жарандардычы. Жанагы түндүк тиркемесини телефонго жүктөп, кандай бир справкаларды кажети жок, соңго келбей эле үйдөн эле отуруп эле алсаңар болот деп түшүндүрмө иш-чаралар жүрүп жатат. Мисалы келтирсек, Бишкек шаарында азыр учурда 2000 адамга чейин кезек очередь нагрузка бар эле. Ошо иш-чаралардын алкагында биз иштеп чыккандан кийин бүгүнкү күндө уже 1500-1600га чейин түшүп калды кезек. Бир кыйла эле төмөндөдү. Негизги бул онлайн, бул IT замена паспорт онлайн. Мурда мисалы келсек 24-жылы Садыр Нуркожоевич 2 айда 4 эле паспорт алса, биз анализдеп чыктык, иштеп чыктык. Бир топ администрацияда Каныбек Турунбековичтин участие менен жыйындар өткөрүп, бир маселеси эмне үчүн мындай 4 эле паспорт болуп атат экен деп анализдеп чыксак, 3 компания иштептир. Бул Инфоком менен Түндүк, анан жана бир жеке компания Садыр Нуркожоевич. Мындай ойлоп чыксак, аларда ортосунда ынтымак жок экен. Анан кийин уже управителями өткөндөн кийин бир ынтымакта министр мырза менен бир команда болуп иштеп, 2025-жылы 2 жуманын ичинде эле 100дөн ашык ID паспорт уже алынды онлайн. Бул Садыр Нуркожоевич жана Түндүк тиркемесини колдонуп эле. Бул еще дагы айтып кетиш керек, бул уже реклама берилет. Мен мисалы онлайн паспорт алганда эмнеден баштайм, ошону көргөзүлөт. Мен ошону сурайын деп атам да. Түндүк тиркемесине киресиз. Анан кийин паспортко киресиз. Онлайн паспорт. Бул жерде түшүндүрүп беребиз, кандай кылыш керек, кандай сүрөт түшүш керек. Инструкциясы турат. Бүт айтып беребиз, кандай сүрөт түшүш керек, чачын кандай болуш керек, кийимдер кандай болуш керек. Анан кийин баштаганда эле мына сүрөткө тартабыз. Өзүңдү сүрөткө тартасың. Муну өзү эме кылат, анан паспортко даярдап кесет. Өзү кесет. Өзү кесет. Анан бул 3-4 болуп турат. Бул документтерди жибергенден кийин биз персонификация бар го. Ошол жерден барып дагы сүрөтчү отдел бар, именно сүрөтчү графиканычы. Арты мисалы ар кандай кете берсе болот да, анан артын алар өзүлөрү ак кылып берет да. Анан биздин жанагы ИКАОнун требованиясына жараша фотонун требованиясы бар да, международныйчы. Ошого келтирип туруп анан дальше чыгарган уже кетет. Оплатасы да онлайн кылса болот бияктан. Оплатасы онлайн бар, бирок Только паспорт алганда гана барасың. алган киши гана. Жок, алганда гана барасың, бүт үйдөн толтурасың, сүрөтүн жибересиң, анан паспортду алганда гана барып туруп, паспорт столдон алып кетесиң, туурабы? Анын да бир эмесин эметтик, доставкасы да бар. Кааласа доставка үйгө чейин жеткизип берет. Мен сүрөтүмдү кабыл алды. Мен бул жерден көрсөтөм. Порча болсо, урлап кетсе же суроо бүтүп калса, өзүм көрсөтөм да бул жерде. Кайсы жерден алып кетем, көрсөтөм. Мен өзүм телефонум болду, отправить заявка кылсам. Баталет 1 мүнөттүк нерсе. Oldu. Подписать деген бияқта булутту колтонгон бар. Подтвердить уже почтама келди. Сообщение мына уже деп алсаң болот. Болду, заявка кетти. Эми балдар түшүндүрүп кеткендей эле эң кыска срок 3 саат. 3 саат канча сом болот? 1600 тарифтери бар. 6700. 6740 içinde 3 saat içinde Ben 3 күнгө берип койдум, шашыласы жок. Хорошо, түшүнүктүү. Безопасностьта карап коюшубуз керек экен, башка өлкөлөрдүн жарандары келип атып онлайн алып алып. Жок. Цифровой. Алар өткөрбөйт. Азыр эмеде бизде эмеде жок да. Цифровизацияда да өткөн эмес. Биз азыр дагы айтып берет, буюрса, ушун менен барып туруп, азыркы платформабыз туура кетти. Бул азыр каспий банкка айланат да. То есть уже мамлекет түшкөн. Мурун мисалы үчүн азыр 350 миллион эле сом бүгүнкү күндө кызматтан, Инфокомдон мурун көрүп келген болсок, быйылкы 2025-жылга 2,5 миллиардга чейин турабы? 3 миллиардга чейин уже за услуги чөп. Анан мындан тышкары дагы онлайн паспорт болот го. Азыр мурун прописка кылыш үчүн барып үйдүн эсин чогуу эрчитип барчу да. Азыр аны да онлайн запускать эттик уже. 2,5 түндүк аркылуу. Үйдүн ээси заявка турчу киши, мисалы мен бул кишинин үйүнө турсам, мен заявка кетирем, бул киши подтверждение кылат, экөө эле онлайн телефондон бүт гана прописка туруп калат.